Бул тамакты ар кайсы жакта ар кандай аташат экен. Көлдө болсо жаткан төбө деп коюшат. Жаткан төбө тамагын кайненемден үйрөнгөнмүн. Казанды отко коебуз дагы, майдан куюп алып, этти салып алабыз. Бир аз куруп алгандан кийин үстүн жаап коебуз. Өзүнүн суусуна өзү бышат да. Болжол менен 20 мүнөт, 30 мүнөттөй жаап койсоңуздар, эти былпылдап калат. Кааласаңыз, сабиз, перец, ушундайларды кошсоңуз болот. Мен болсо кошкон жокмун. Пияз, картошка, эт эле болду. Тамагым дагы кыпкызыл болсун деп, томаттан салып, жакшылап кууруп алабыз. Үстүнө 1,5 литр суу куюп алдым дагы, суу катуу кайнап чыккандан кийин бир саат жай отко жаап коебуз. Негизи эле мен камыр тамак жасаганда биринчи камырды жууруп койгонго аракет кыламын. Унду электен өткөрүп алабыз дагы, бир жумуртка, туз жана бир аз май кошуп, муздак сууга эле камыр жууруп алабыз. Орточо жумшак болуш керек. Камыр колду сүйөт эмеспи, кайра кайра илеп турабыз жайганча эле. Камырды жука жайып алгандан кийин, үстүнө ушуну майлап туруп, анан кара мурчтан себелеп алып, анан ороп, кадимкидей эле оромодой кылып ороп алып, анан ушинтип кесип чыгабыз. Негизи сабиз, капуста, ушундайларды кошуп да жасагандар болот, пияз. Бирок мен кара мурч менен жакшы көрөм, балдарыма дагы ушундай жагат. Отубузду кайра күчтүү кылабыз дагы, камырларды салып алабыз дагы, бир аз 5 мүнөттөй кайнагандан кийин үстүн жаап, жай отко бир саатка дымдап салабыз. Бул тамакты жеген дагы, жебеген дагы арман эле болду окшойт. Байыңызга, балдарыңызга жасап берсеңиз, кайра кайра суранышат го дейм. Рецептти жоготуп албаш үчүн мага каттала кеткенди унутпаңыз жана ошондой эле мени колдоп, жүрөкчөнү кызартып, жакшы сөз калтырып кетсеңиз, мага абдан жагымдуу болот.